Солдатын, офицерин, солдатын, штандарфюрерин, генералин, фюрерин. Ахтунг, Ахтунг! Arbeiten, arbeiten! Los, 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 los! Сынас, сынас, сынас! Сынас! Тооккана сынас! Уйкана сынас! Иткана сынас! Ошондой эле аялы бар туруп, башка аялдарга көз аткан эркектерге сынос. Ошондой эле күйөөсү бар туруп, башка эркектерге алдырган аялдарга сынос. Кыскасы, эл үчүн иштебеген чоңдорго сынос. Эл үчүн иштебеген жиндерге сынос. Барысбек, сынос. Ленин, сынос. Автобус, Ленин, сынос. Сынос, Ленин. Ленин, сынос. Калп эле элди алдап депутат болгондорго сынос. Эл жерди оңдогондорго. Ленин жив! Ленин умер, сынос. Ленин Сталин үчүн. Мынча оор деп коем. Эми, туугандар, мына Элмурат, сага кезек келди эми, досум. Формаңа көз тийбесин, мен Сантала эжемдин үйүндө точно ушундай занавеска бар да. Апалар яман билет. Кезек жана ойноп кеткен Кубаныч Миталипов, Аяш атабыздын баласы Элмурат Миталиповдо. Бар болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Кандай отурасыздар? Жакшы отурасыздар, өмүрүңүздөрдү берсин. Кирип келген жаңы жылыңыздар менен. Суукта мына күлгөндө неудобный экен деп, мындай титиреп титиреп күлөт экенсиздер. Ысыкта күлүп отурган сонун го, мындай жана депчи, моундай жизнь да, куртканы кийип алгансың деп. Убакыт келди, өтүү керек. О Банк жана О жаңы кардарлары үчүн дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган Остор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О Банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Кыйналып, уже көздөр кызарып, беттер ысып, мындай кызыктай болот да. Ошон үчүн кенен кенен отуруңуздар, мындай танцевальный музыкалар окуп атат, туруп алып бийлеңиздер, ух деп, мындай чукур чукур дем алып коюңуздар. Байтабай тырышып калдыңыздар 2 сааттан беричи. Мындалычы, концерт бүттү дегенде мынтип кетесиздер да, машинаны сытканга чейинчи. Машина 10 мүнөттө сыйт, анын ичинде отурасыздар, элиң отуруп калайын, концертке келбей эле койбой депчи. Ошон үчүн мындай бош отуруңуздар, мындай бош отуруп, чыйрыгып чыйрыгып. Мына аскерлерге бир кол чаап коюңуздар. Бар болгула, биздин жоокерлер, силерге таазим. Манас шаарынан силерге жалындуу ысык салам айтам, бар болгула. И сиздерге дагы, сиздерге Манас шаарынан келдим. Кудай буюрса, мен Оштун эмнесин жакшы көрөм? Ош аябай кичипейил, Ош мындай баракалуу шаар, майда манты, мисалы, баардык нерселер баракалуу, кафелер баракалуу, чайканалар баракалуу, элдин баары баракалуу да. Ошточу эмнесин жакшы көрөм? Мисалы, Ошко келип бир адрести сурасаңчы, мындай зерикпей айтып берет да. Мисалы, үйгө Остоко мен мына кайсы маршрутка кетет десеңчи, мындай жаныңа туруп алат, зерикпейчи. Азыр мына маршрутка келет да, ушуга чыгасыз да деп, өзү да кошо чыгып алат. Керек болсочу, а мындай барасыз да, анан кийин деп шопурга дайындап коет. Керек болсочу, мындай ой, зерикпей. Мына көлгө, Нарынга, Таласка барып бир адрес сурасаң, мындай алардын стили башкача да. Мисалы, көлдө, мисалы, Чолпон Ата жакта моунда бир эме бар экен, кантип барсам болот десең, момунда барасың да, баргандан кийинчи баягы келсең, мына жактан бурулганда тиякта момундай болот, мындай духуң түшүрүп коет да. Ошо адреске кайра баргың келбей калат да. Ар кимдин өзүнүн эмелери бар да. Мен өзүм ар кайсы жерде чогойдум да. Атам артист, азыр көрдүңүздөр, баягы Кубаныч Миталиев деген эң чоң баласымын биринчи аялынан. Анан. Атам экөөбүз мына көп жүрдүк Кыргызстанды кыдырып, мына көп областта чоңойдум. Ар кайсы областтын өзүнүн салт санаасы бар. Мисалы, Токтогулдун өзүнүн салт санаасы бар, Ысык Көлдүн, Нарындын, Алай, Кара Кулжа, Ош, Баткен. Мен жеңелерим Чүйдө, Көлдө жеңелерим бар, эч тергебейт, постоянно атыман сүйлөйт. «Элмурат, кандай, жакшысың? Келип калыпсың, кел, чай пай ичип отур. Тиги от жагып аттым эле, сен карап койчу, барак аралаштырып койчу», — дейт. Кайра өзүң жумшапчы, мындай аралашып иш кылып жүрө бересиң да. Мисалы, Ошто, Ноокатта, Кадамжай, Баткенде жеңелерим бар, азыркыча тергеп сүйлөйт мени. Азыр 50дөн ашып калды алды жеңелерим. «Эй бала, эй бала», — дейт да. «Эй бала, жакшысызбы? Келиңиз, отуруңуз. Эй бала, отуруңуз, чай ичиңиз. Эй бала, келип калыпсыз, үйдөгүлөр жакшыбы?» — дейт. Кээде жиннетип койсом, «Эй бала» деп мындай атыман айтам. Постоянно «эй бала, эй бала» менен келет да. Анан мен эмне айттым, кечээ жакында бир тойго барып калдык эле. Тойдо тамада сөзгө чакырып калды. Сөзгө кайнатасы, кайненеси, күйөө баласы, келини, төртөө тең чыкты. Анан тамада Канат Санаевге окшогондой шустрый бала экен. «Аксакал, эки жашка бир каалоо тилек айтып койбойсузбу?» — деди. Аксакал микрофонду алды дагы: «Мейли, балдарым, алдыңарды бала бассын, аркаңарды мал бассын, көп жашагыла, Россия пассия кетип калып, мына жакта жөн жашагыла», — деп микрофонду тамадага берип койду. Тамада микрофонду алды дагы: «Аксакал, эми бир эски ырлардан бирөөнү ырдап бериң, ата», — деди эле. Аксакал микрофонду алып: «Ой, балам, мен ырдай албайм, мен келиним ырдайт, микрофонду келиниме берип кой», — деди. Келини Асылбек Өзбековдун «Өмүр» деген ырынан бөлөк ырды билбейт экен. Анын үстүнө кайнатасынын аты Өмүрбек экен. Жанагы келин кайнатасын тергеп, тойдо мынтип туруп алып ырдап туруп алып, азыркы современный жеңелер да: Кайнатам деген кыпкызыл гүл жайнаган, кайнатам деген булбул бакта сайраган деп туруп, күйөөсүн карап: «Кайнатам барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, кайнатам өтсө жаралбайсың, жаралбайсың кайрадан», — деп ырдап, 10 000 сом кыздар менен алып кетип калды. Жашасын биздин современный жеңелер! Бар болуңуздар, өмүрүңүздөр узун болсун, көп жашаңыздар, жылмайып туруңуздар, кыймылдап туруңуздар, колдон келсе көп көп кол чаба бериңиздер. Себеби азыр менден кийин концерт бүтпөйт, кудай буюрса, дагы үч төрт номерлерибиз бар, жакшы бияктан келген ырчыларыбыз бар, эмгесин эл артисттерибиз бар. Ошого чейин мындай чукур чукур дем алып, мен азыр шустрый музыка бир ырдайм, бир бийлеп коюңуздарчы, а, пожалуйста, а деп коюп отура бербей, деп коюп чыкпай коесуздар го. Качан мени бирөө тартат экен, качан тартат экен депчи. Тойлордо да байкайсыздар, биринчи антракт башталды дегенде бизге чай ичип аткан болот го. Экинчи антрактта жеңелерибиз баштайт, эшикте эркектердин баары эшикте жүргөн болот. Үчүнчү антрактта элдин баары тытып аткан болот. Анан той бүтүп калат да, музыка тойбой калганда, той ушу менен бүттү десе, бир градусорлор келип алат го: «Э, братишка, эки тамузга коюп койгон, эки там коюп койгон, э», — депчи. Дагы эле биздикилердин да козгош кыйын, бирок бир козголгондон жизнь токтото албайсың да. Ошондуктан бүгүн бир от души козголуп коюңуздарчы. Мен сиздер үчүн маза бир чыгарма аткарып берейин, а, бир козголуп, бир от души бийлеп коюңуздарчы. Ильяс ака, маэстро. Барып келели. Майдандан чоң өтүп келайын. Болмады. Сен да болгон Россияда, мына мен да болгон. Мен да болгон Россияда, элдин баары болгон. Андан көрө бүгүн концерт көрүп, маза кылып келайын, кол чап коелу. Таскиманага баралы, досум, үшкүрбөй башты жазалы, досум. Айлык да келет, а пенсия да тиет. Бул жашоодон үмүт үзбөй жашайлы, досум. Жүр, досум, мажит, Ош тарапка. Кыздар отурат, бири бирине ушак айтып, күлүп отурат. Жүрө бер, мажитти, барып келели, ушагы да угуп келели. Рахмат, рахмат. Элмурат, Элмурат. Элмурат Миталипов. Зор. Неме? Неме? Мындай кылыктарды кыла бербейчи, айланайын. Тең бойлуу көк кийип алыпсың, э. Көктү бизде бул Жалал Абадда жашайт да, Ошто мындай балдар кийет, мындай балдар.